Алгач эле жыйында Ош шаарындагы жолдордун абалы, ошондой эле Шакиров көчөсүндөгү курулуш талкууланды. Жолдун курулушуна шаардык бюджеттен 70 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. Мэр Талайбек Сарыбашов вице-мэр Жасур Азимовдон салынып жаткан жолдун сапаттуулугу боюнча сурап, курулушту азыр көзөмөлгө алуусу керектигин белгиледи. Bir жылга geç kalsa geç kalabız, el тура түшүнө сыдырып алып таштайбыз асфальтты. Түшүнүңөр, нормага тура келбесе. Түшүнүңөр да, муну ачык айтайын. Ошон үчүн азыртадан ана кабыл алып коет, мындай деп туруп азыртан оюңар бузулбасын. Асфальтты кандай нормага, кандай тура керек болуш керек болсо, ошондой жасалгыла. Ар бир эмени өткөзүп, мазуттарды өткөзүп, түшүнүңөрбү? Мына сапатына көңүл бургула. Мен башында келип айткам, бир чекеден жасайлы, ушу сапаттуу жасайлы. 1 километр жол жасасак да, ошо сапатына көңүл бургула. Шаардык бюджеттен 10 миллион сом шаар ичиндеги жолдун кемтиктерин оңдоп түзөөгө бөлүнгөн. Бул каражатка шаардагы жолдо пайда болгон чуңкурлар оңдолуп жатабы деп шаар мэри кызыкты. Ошондой эле 1-2 жердин кемчилиги бар деген жооп болду. Буга кала башчысы 1-2 жер болбошу керектигин, бөлүнгөн каражатты максаттуу пайдаланууну талап кылды. Осы норма боюнча 5 сантиметр казылыш керек экен да, яңы. Көп жерлерде ошо норма сакталып келатат, бирок бир-эките жерлердин кемчиликтери барды. Биз мына Арызбекке барып айтып көрсөттүк, ошо жерде оңдоп түзөшүп атат. 1-2 деген жер болбош керек. Түшүнүңөр да, ушунча миллион акчалар бөлүнүп аткандан кийин 1-2 жерде болбош керек. Мына бүгүн ямышты жасап, эртең кайра чыгып кетип бир суун жасаган не кереги бар? Şu milyonluğun akçalarda lütfü biz yamışını bulvayla turayla 2 kilometre olsa da yolda asfalttan verildi da lütfü. Yamışını diyen anda çok kolaydı. Biraz yamışını gerek mi? Oşun sapatına jakşı көңүл бургула. 1-2 жерden bolboş gerek var. Şunuz da hatta garap oşunu uagında көңүл буруp işletip. Талайбек Насырбеков айткандардын бардыгы бүгүнкү күндө бизде сапатына, эң негизи сапатына көңүл буруп атабыз. Бүгүнкү күндө Оштогу жолдор башкармалыгынын жүргүзүп аткан иштердин бардыгынын сапатын сөзсүз түрдө карайбыз. Аны карап, ошонун жыйынтыгы менен бүгүнкү күндө ар бир биздин кызматкерлер ошол иштин өтөсүндө жүрөт да. Азыр айткан бардык кемчилдиктерди эске алып, мындан дагы артыгыраак иштейбиз деген bizde oy var. Oş шаар мэриясынын келе жаткан жылытуу сезонуна Андан соң кышка даярдык боюнча маалымат берилди. 28 көп кабаттуу үй жылуулук берүүгө даяр эмес. Ага ылайык муниципалдык жетекчилерге, жылуулук берүүчү ишканаларга биргеликте рейдтерди жүргүзүү, түшүндүрүү иштерин алып баруу тапшырмасы берилди. Bir ısvay kaldı, bizden günü ölmez degen bolboş gerek. Düşünüңүзбү, мына жерде айтайын. Эгер бир үйдө кышта жок болсо, ошол күнү арызыңызды жазыңыз. Сиздин милдетиңиз ушулар менен биргеликте барып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, алмаштыра турган жерлерин алмаштырып, барынча сакылап, макулбу? Ана мен ана иш кылды, мына бүгүн булардын күнөөнүн издебегиле. Күнөөнү өзүбүздөн издейли да. Түшүнүңөрбү? Азыртта мына сиздерден суранам, талап да ушул. Hazır mı birgelikte sen günü sen жасашың керек деп бардыңыз. Мен керекпин mi? Men жардамым керек mi? Керек болса резин өттүк кийип алып подвалды тазалаш десеңер мен тазалашам. Кышка даяр болот. Макулбу? Мен да барам. Мына какшык эмес, уят эмес, мен барып жардам берем. Уялбайм. Түшүнүңөрбү? Иштейли. Азыр иштей албайлы. Мына эртең кыш келгенде отопление бергенден жарылып ошол былтыркыдай болбойт. Жыйында ошондой эле жаш өспүрүмдөр арасында кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча жыл ичиндеги маалымат угулду. Ушул жылдын 8 айында өспүрүмдөр катышкан кылмыш азайган. Кайыр сурап жүргөн 165 жаш өспүрүм, селсаясыз жүргөн 266 жаш өспүрүм аныкталып, жаш окуучулар жүрүшөт да. Центрде. Эми жашыргандар парктарга келип атышат, эми түнкү жаш өспүрүм болбой жүрүп атат да. Мына ошондой түнкү рейдтерди уюштуруш керек. Макулбу? Сиздерге протокол тапшырма. Бул бүгүн айтса да 1-2 чыгып коелар, мына кагазга түшүрүп коюп болду деп, бул такай көзү болгон.
Кала башчысы милициянын маалыматын уккан соң укук коргоо органдарына өспүрүмдөр арасында кылмыштуулукту кыскартуу боюнча тынымсыз аракет көрүүсү керектигин белгиледи. Жалпысынан коллегиялык жыйында жыл башынан бери 8 айдын жыйынтыгы айтылды. Ошондой эле отурумда шаардагы мекеме ишкананын алдыңкы кызматкерлерине жергиликтүү өз алдынча башкаруу агенттигинин сыйлыктары тапшырылды. Гүлнур Арапбай кызы, Айбек Үсөнова, жаңылыктар. Ортодалык атайын антисептикли муниципалдык ишканасынын жетекчисинин орун басары.